13-үйін ғақарата коронавирустағы 558 адамдан анықталды. Бұл туралыу республикалық штабтан білдірді. Бішкек шарында 231, Ош шарында 77, Чүй облысында 57, Ош облысында 78, Талаз облысында 9, Нарын облысында 13, Секол облысында 15, Жалауат облысында 55, Баткен облысында 23 адамдан елдет анықталған. Әлеме 1 сүткәчінде 519 адамын елдеттен сақайып, тогуз киши каза болду стационарларда бир миң тогуз бейтап амбулатордук түрдө эки адам дарыланууда бир сутка ичинде өлкө боюнча жыйырма тогуз медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз адам илдетти жуктурган алардын ичинен жүз эки миң алты жүз отуз адам каза болду